саламатсыңарбы балдар силер менен мекен таануу сабагынан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын ар дайым аракет кылып талыкпай билим алгыла анда эмесе сабакка даяр болсоңор мекен таануу сабагыбызды баштайлы сабағыңыз көңілді өтсін. балдар мен сілерге бир нече табышмак айтайын жандырмагын ата энеңер менен таап таап көргүлөчү ыргытат жерді тиштеп тыныгат іштеп. іштеп. жөнөөрдө жұмышқа шап өле ийинге Бұл не олды кен балдар Оба, бұл кетмен кийинкисин уккула тиши темир Денесі, жығач. Айны айныбастан қызмат қылат. жумшасам жерден ішіне керіп, ішегісін да илип Қана Қана? ойлоноуз Тура бұл күрөк Өзін жайнатқан, бекем байлатқан шиштен башканы минбейт короого чыкса бийлейт Бұл не болды екен азаматсыңар бұл шыпырғы бири чөптү орот екіншісі тырмайт үчүнчүсү үйөт ушу үші өнін атын ким білет? Оба. орок тырмо айры азаматсыңар Сілер туура таптыңар деп ишенем балдар бұлар жалпысынан үй шаймандары деп аталады. кайталайбыз үй шаймандары үй шаймандары анда бүгін сүлерменен «үйдегі шаймандар деген теманы өтөбіз. Бүгін сабақта үй шаймандары кайсылар экенин билесиңер алардын эмне үчүн керектигин айтып бересиңер балдар сүрөткө көңүл буруп карагылачы эмнени байкадыңар туура адамдар жумуш жасап жатышат алар кандай шаймандарды колдонуп эмне жумуш жасап жатат деген суроо силерде пайда болдубу анда келгиле баарыбыз чогуу ар бир шайманга көңүл буруп алар кандай кызмат аткарарын билели балдар бул айры дагы бир жолу айтабыз айры айры менен чөптү жыйнайт чогултат малга чөп салат кайталайбыз айры менен чөптү жыйнайт чогултат малга чөп салат ал эми бул тырмоо дагы бир жолу айтабыз тырмо тырмоо менен жерди тырмайт кайталайбыз Тұрмо менен жерди тырмайт Жалбырақтарды ар кандай таштандыларды чоғылтып, тұрмо менен тырмайт Бұл шыпырғы. Дағы бір жол айтабыз Шыпырғы. Шыпырғы менен қороны шыпырат қайталайбыз? шыпыргы менен короону шыпырат бул кетмен дагы бир жолу айтабыз кетмен кетмен менен жерди арыкты чабат топуракты майдалайт кайталайбыз кетмен менен жерди арыкты чабат топуракты майдалайт Бұл орок Дағы бір жол айтабыз орок Ороқ менен чөптү орот Қайталайбыз. орок менен чөптү орот бул күрөк Дағы бір жол айтабыз күрөк күрөк менен жерде қазат. Қайталайбыз, күрөк менен жерди қазат. азаматсыңар мына балдар үй шаймандары менен қандай жұмыш жасаларын билдиңер деп ишенем үй шаймандарын бақчада, үй жаныбарларын бағуда, талада колдонулат Есіңерде болсын. Үйдегі шаймандарды итияттап туура колдонгула қантип колдонууну білбесеңер ата энеңерден сурап билип алғыла. өзгөчө учтуу курч нерселерди колдонуудан сак болгула ар бир буюмду өз ордуна қойып жүргүлө Сақтықта кордук жок деп бекеринен айтылбаса керек ошондуктан сақ болгула балдар азыр оба жок оюнун ойнойлу ойын мен силерге суроо берем силер оба же де, жок деп қана жооп бересиңер анда даяр болсоңор оюнубузду баштайлык жерди күрөк менен казабыз Оба, жерде күрек менен казабыз орок менен чөптү жыйнайбыз жок орок менен чөптү жыйнабайбыз чөптү орок менен оробуз Шыпырғы менен тырмайбыз жок шыпыргы менен шыпырабыз кетмен менен арыкты чабабыз Оба, кетмен менен арыкты чабабыз Айры менен чөп жыйнайбыз чогултабыз Оба айры менен чөп джинайбыз. Чоғыл табыз. Тұрмо менен жерди тырмайбыз Оба менен жерді тұрмайбыз. азаматсыңар балдар абдан жақшы әрекет қылдыңар деп ойлайым. балдар эми сабагыбызды сүйлемді толықта деп аталған тапшырма менен тұқтайлы. жана эсибизге сақтайлы. анда эмесе көңіл бұрып туура жооп бергенге аракет қылғыла короону эмне менен шыпырауыз. Оба, қорону шыпырғы менен шыпырабыз Қайталайбыз? қорону шыпырғы менен шыпырабыз чөптү эмне менен чогултабыз туура чөптү айры менен чогултабыз кайталайбыз чөптү айры менен чогултабыз Жалбырақты эмне менен тырмайбыз Оба жалбырақты тырмоо менен тырмайбыз кайталайбыз Жалбырақты тырмоо менен тырмайбыз Жақшы, чөптү эмне менен оробуз азаматсыңар чөптү орок менен оробуз кайталайбыз орок менен чөптү оробуз эмне менен жерди казабыз Оба, балдар күрөк менен жерди казабыз кайталайбыз күрөк менен жерди казабыз балдар силер бүгүнкү жаңы сөздөрдү жакшы үйрөндүңөр жана бул сөздөрдү кебиңерде колдоносуңар деп ишенем балдар ушуну менен биздин сабагыбыз аягына чыкты көңүл буруп отурганыңарга чоң рахмат эмки сабактан көрүшкөнчө саламатта болгула